Маған келген инвестор, мына сенің мемлекеттің бюджетіне мұнша пайда болады, мұны істетем, маған мұнша пайда болады деп прозрачно келсе, бұл дошол сөзсіз түрде осы жерден жардам береміз, құшағымызды жайып тозып аламыз. Шетелдік инвесторларға қолдау көрсетіліп, Қырғызстанға болған ішенімдің жана құрметтеуінің рейтингі артуға тиіш. Мындай уадаларды президент Жапаров эл жүгүн мойнуна алганы калың журттун алдында айтып келет. Реалдуу турмушта кандай? Инвесторлорго колдоо болуп, алар өлкөнүн өнүгүшүнө кол кабыш кылып жатышабы же башка жагдайлар барбы? Биздин колубузга бир нече документ келип түштү. Ал документте Иорданиядан келген инвесторлор араб инвестициялык компаниясын ачышканы, иш жүргүзүү үчүн Бишкек шаардык мэриясынан бизнес борбор курууга жер тилкесин алышканы көрсөтүлгөн. Кийинчерээк ал ишкана Нуржанат ЛТД ЖЧКсы болуп өзгөргөн. Курулуш иштери аткарылган, бирок инвесторлордун жүргүзгөн иши өздөрү ойлогондой болуп чыккан эмес. Инвесторлор жалпыга маалымдоо каражаттары аркылуу бийликке кайрылышып, учурда жабыр тартып, укуктары тебеленип жатканын айтышкан жайы бар. Амара банайнаха ала Артисайский базар 9 طوابق عمارة تجارية. وفي سنة 2020 عندما كانت هناك كورونا فيروس حضرت إحدى السيدات واسمها أسيل تاليبابا تمثل شركة كبارتر ستروي إلى ممثلنا في قرقيزيا وطلبت منه أن تشتري هذه العمارة وبناء عليه قامت بالتواصل معي أنا شخصيا من خلال الواتس أب وخلال الاتصالات الهاتفية وطلبت أن تشتري حصص الشركة العربية للاستثمار التي نملكها نور جنات واتفقنا على مبلغ 6 مليون ولكنها للأسف لم تحصل على قرض وبقيت تماطل فينا بأنها بحاجة والقرض متأخر لغاية شهر أكتوبر 2021 عندما اكتشفنا بأنها قامت بالاحتيال على Инвестор белгилегендей өзүн ишкер катары тааныштырган Асыл Талипова аттуу кыргыз жараны аларды алдап кеткен. Талипова тууралуу маалыматты караганыбызда жергиликтүү басылмалар анын алдамчылыкка шектелип кармалганын жазышканын окудук. Асыл Талипова Нуржанат ЛТД ЖЧКсына таандык курулуп жаткан объектиге эч кандай мыйзамдуу укугу жок туруп, жарандарды алдоо жолу менен жалпы суммасы 300 миллион сомдон ашык акчага аталган ишканага тиешелүү бөлмөлөрдү сатып ийген. Бир катар соттук териштирүүлөр өткөрүлүп, Асыл Талипованын юристтери ишкананы Асыл айым 6 миллион долларга сатып алганын жүйө келтиришип сотко кайрылышкан. О признании сделку состоявшимся именно на договор купли-продажи доли. Пусть суд решает. Чечим Нуржанат ЛТД ЖЧКсынын пайдасына чечилген. Керек болсо жогорку сотто да каралып, Нуржанат ЛТД ЖЧКсы уткан. Сотко кайрылды. Жарым жыл ал сот териштирилди. Ал жерде сот биринчи жолу айтты. Эгерде силер 6 миллион доллар төлөсөңөр, анда документтер көтөрүп келиңиздер. Эгерде 6 миллион доллар төлөнгөн болсо, демек анда 100% пайыз Нуржанат ЛТД компаниясы сизге өтөт деп сурашты. Бирок 6 айдын ичинде эч кандай документ келген жок. Ошондуктан сот чечим чыгарып берди. Асыл Талипов эч кандай 6 миллион төлөгөн экендигин тастыктап далилдеп бере алган жок. Ошондуктан ал эч кандай ээлик кыла албайт Нуржанат ЛТД компаниясына. Азыркы кезде Адилет министрлигинин сайтында эле карап көрсөңөр болот. Нуржанат ЛТД компаниясынын учредителдери катары ушул 5 араб инсаны жүрүшөт. Бирок ушул күндөрдө дагы Сүйөркулов көчөсүндө жайгашкан соода борборуна ылайыкташылып курулган имараттагы бөлмөлөрдө Асыл Талиповадан сатып алганбыз дегендер жашашат. Сот ал жарандар менен Асыл Талипованын ортосундагы келишимди мыйзамсыз деп тапкан. Бишкек шаардык прокуратурасы болсо Сүйөркулов көчөсүндөгү 16/1-деги имаратты жашоочулар мыйзамсыз басып алгандыгын белгилеп иш козгогон. Козголгон иш 2-3 айдан бери Октябрь райондук ички иштер бөлүмүндө турат. Биз тактоо максатында тергөөчү менен байланышканыбызда териштирүү иштери жүрүп жатканын айтты. Азыр материал ал материал да следственная проверка ЖИ, да? И по данному материалу сейчас у меня проводятся все необходимые следствия. Мен уже сотко кетиргем аны. Сейчас сотто карап отурам. Ал боюнча маалымат бере албайм. Тергөөчү иш жүрүп жатканын, сотко кетиргенин айтып жатат. Бирок бизге жеткен мына бул документте иштин токтотулганы көрсөтүлгөн. Тергөөчү Эгембердиевдин колу коюлуп турат. Кимге ишенебиз?
баса белгилей кетчү маселе. Бишкек шаардык архитектура курулуш контролдоо башкармалыгы Бишкек шаарынын Октябрь районундагы Сүйүркулов көчөсү 16/1 имаратында жашоого болбой турганын, шаар куруу жана архитектура жөнүндө мыйзамдын 41-чи беренеси одоно бузулуп жатканын прокуратурага жолдогон. Нуржанат ЛТД ЖЧКсынын расмий өкүлү Нуржан Рыскулова мыйзамдуулук сакталбай жатканын айтып, башкы прокуратурага кат менен кайрылган. Башкы прокуратура ал катты Бишкек шаардык прокуратурасына жөнөтөт. Шаардык көзөмөл органы Октябрь райондук прокуратурасына жиберсе, алар катты кайра Бишкек шаардык архитектура курулуш контролдоо башкармалыгына жөнөткөн. Эч бир маселе чечпей, бири-бирине шылтап түртүп коюп эле отура берип, мына 3 жылда бир кагаз кабыл алынбаган кагаздар бар экен. Мен келгенде 3 жыл айланып жүрө берген да. Бири-бирин эч ким жоопкерчиликти албайт мойнунда. Качкалап чаң басып жаткан деген срочно чечилчү кагаздар да чечилбейт экен. Анткени кой буга мен жооп берип калбайын деп эле бири-бирине түртө берип, архивде жаткан документтерди биз жылдырды калдык. Ошонтип жөнөтүлгөн кат президентибиз айткандай бири-бирине түртүлө берип, мыйзамдуулук сакталбай жатат карап бергиле дегендердин өздөрүнө жеткен. Жогорку видеодо каттардын айланып жүрүшүн токтоттук деп ишенимдүү айткан мамлекет башчынын сөзү жокко чыгып жаткан жокпу? Нуржанат ЛТД жоопкерчилиги чектелген коомо Бишкек суу канал өндүрүштүк эксплуатациялык башкармалыгы менен Сүйүркулов көчөсүндөгү 16/1 дарегин суу менен камсыз кылуу келишимин токтоткон. Бишкек суу канал аталган ЖЧКга суу берүү токтотулганын расмий билдирген. А бирок учурда аталган даректе ичүүчү суу бар. Биз Бишкек суу канал өндүрүштүк эксплуатациялык башкармалыгы менен байланыштык. Официально ответ берет то, что да, бизге Нуржан кайрылган, письменно кайрылган расторгнуть договор деп. Ну, если абонент расторгнуть договор, то все права, а мы права, что его права, мы расторгли договор. Но, однако, ферплесмер, да, жители там самовольно подключились, заселились и живут. Мы к ним меры принять не можем, потому что собственник Нуржанат. Нуржанат, если самовольно подключение руса, Нуржанат уже меры принимать очки. Договор растон, без официального подключения, отключения, а ларка хулгана месте. Кызыгы Нуржанат ЛТД жоопкерчилиги чектелген коому менен келишимди токтоткон Бишкек суу канал өздөрү барып туташтырып бергендерин видеого тартып алгандар бар экен. Сиздер видеодо көрүп турган унаалар Бишкек суу каналга таандык экенин өздөрү дагы танбас. Эл нааразычылык өткөрүп, социалдык жарылуу болбосун деп туташтырып бергени тууралуу өздөрү түзгөн акты дагы бар экен. Ал эми 1 май райондук соту Сүйүркулов көчөсүндөгү 16/1 дарегинде жайгашкан имаратка Нуржанат ЛТД жоопкерчилиги чектелген коомунун арызынын негизинде электр жарыгын берүүнү токтотуу чечимин кабыл алган. А азыр ал жерде свет күйүп турганын көрдүк. Соттун чечими эмне үчүн аткарылбай жатканын сурап Бишкек электр тармактар ишканасына бардык. Анан бербегендиктен биз анан Октябрьский роду эмнеге кататылып кайрылганбыз. Октябрьский роду кайрылганбыз кат менен. Ошол жерге мына соттун чечимин аткарганга бизге мүмкүнчүлүк бербей жатат. Ошол жерде жашоочулар деп кайрылганбыз. Алар ошо 11-де жолугун айтышкан. Кечээ биз барып мына силердин Нуржанаттын представители, юристи ошол жерде бардыгы барышты. Мен өзүм деле ошол жерге бардым. Барсам ушундай дагы эле жерде мени достук берип коюшту. Барсак ушул мурдагыдай ушул трансформатор пункттун эшигинин оозуна 2 машина коюп коюшуп эл чогулуп достук беришпеди. Өлкөгө инвестиция салабыз деген ярданиялык ишкерлер акыйкат издеп генералдык прокурорго чейин жетишкен. Эки ирет, тагырагы 2022 жылдын декабрында, 2023 жылдын жазында башкы прокурордун өзү менен жолушканын айтты. Курманкул Зулушов баары чечилерин убада кылганын билдирди. Проблема один из наш или почти два наш проекты. Один большой проект на Артусайский базар, 9-этажный торговый центр. Есть кто-то захватил наши здания. Мы прошли там в суд, они нашли, что там есть женщина, продала киргиз люди
конечно, женщина, у нее никаких прав, что продать наши здания, а киргиз люди, от ее имя, на эти люди. Но земля наш, стройка наш, все наш, вот, все написано в гострогест, все в мир город, но еще не закончили этот торговый центр. Люди сейчас захватили наши здания. Ушул күндө дагы чындык орновой жатканына кейген инвестор президент Садыр Жапаровтун көңүл буруусун өтүндү. Мы едем по закону, все документы правильно, мы платили налоги, у нас, альхамдулилла, все нормально. Но сейчас я прошу президент Садыр Жапаров, я прошу вас решить нашу проблему. Мы инвестор. А вы сказали, что вы защищаете инвестор. Мы инвесторы приехали, что работает у вас в Кыргызстане. Но, к сожалению, наш инвест мы не могли даже работать, даже едет дальше. У нас друзьями инвесторы, они хотят, мы говорили от Кыргызстан, но, к сожалению, они не могут сюда приехать, потому что у нас обливается у нас эта проблема. Никто не помогает нам. Я прошу вас, решите нашу проблему. Мы инвестор. Ушундай замандаш, мыйзам чегинде иш алып барып, укугу тебеленип, мүлктөрү басылып алынып, өз укугун мыйзам менен коргоого аракеттенген Нуржанат ЛТД жоопкерчилиги чектелген коому дагы деле болсо чындык издөө менен убара. Канчалаган соттук териштирүүлөрдөн мыйзам чегинде утуп алып, бирок ишмердүүлүгүн жүргүзө албай жаткан инвестордордун укугун ким коргойт? Прокуратура мыйзамдын иштешин камсыз кыла албаса, аны кимден талап кылабыз?